Биз бийликке барып калсак, айлыктар 1000 доллар болот. Биз парламентке барып калсак, наркы экөөнү алып келебиз. Россияда жүргөн 1 миллион кыргыз мигранттарын кайтарып алып келебиз. Шеф, аларды алып келгенге болбойт. Ошолор багып атат, биз жоңоюң жүрө бердим. Алар батпайт бияка келсе. Майли, жүрө берсин. Ордолуу Ош шаарынын тургундары жана меймандары, кол чаап коелубу? Мына өзүмдүн жердештеримин деп, ушул бүгүнкү жолугушууну атайын Оштон баштайын деп, ушул жерге алып келип атам. Азыр жакшынакай болуп концертти, иә, концертти бир аздан кийин көрөсүңөр. Азыр чогулуш болот бул жерде. Ооба, күлмөй жок, отур, отур, бол, отургула. Антпесек болбойт экен. Бу чогулуш деп чакырсак, келбейсиңер. Ошон үчүн концерт деп чакырдык да силерди. А концертти биринчи берип койсок, жийип көрүп алып, анан кетип калат экенсиңер. А бияктагылар урушат экен бизди, кана эл деп. Ошон үчүн, я, Каныбек, болчу бери, эмне жүрөсүң? Кана шариктер, кана мунун? Бол, тез алып кел, байла, болду. Жүрө берет экен да бул. Отур, отур. Анан азыр эми мына лидерлер келгенде суроолорду жакшылап, келечек үчүн, балдардын келечеги үчүн жакшы жакшы суроолорду берип, мындай тың тың болуп отурсаңар, макулбу? Колдоп коштоп дегендей. Ана, иә. Ойбой, кандай? Кел, кел, мына муну. Жок, ака, мен чындап эле. Жок, эми баарыбызга тең эле бирдей бөлүндү ошол жумуш, туурабы? Үйлөй албай койдум, чынын айтайын. Могу фигура менен шаар үйлөп болбойт экен, аке. Өзүң үйлөнбөй, шаарды үйлөбөйсүңбү эми? Болбой калды, аке. Калган. Мүөттөр эле. Жок, үйлө, мен баятан бери айтып атам, үйлө, үйлө, алып келип ил деп атам мен. Акчаны алганда өлүп кете жаздап аласыңар. Азыр лидер келсе, эмне дейсиңер азыр эми? Эми азыр болот баардыгы, эме, баардыгы болот жакшы. Жок, баардыгы болот дегенге менен уже убакыт болуп келип калат азыр. Эми азыр иле коебуз да, эл деле эми чогулуп атат мына. Агитаторлоруң келдиби, даярбы агитаторлор? Кайсы агитатор? Эми акыры агитатор керек да, кызык го. Жок, агитатору жок эле, келгендерин эле айтып атам мындай кылып. Өздөрү шайлайбыз деп отурушат. Акча тараттыңарбы, бердиңерби акча? Кайсы акча? Акча таратпадыңарбы? Ой, булар акчасы жок эле шайлайт өздөрү. Атайын келип атпайбы? Эй, сен каерден көрдүң эле акчасы жок кыргыз добуш бергенди? Кыргыз акчасы жок. Кыргыз акчасы жок, добуш бербек турса, шайлоого баспайт. Жок, азыр биз сүйлөштүк. Булар өз эрки менен эле бере турган болду. Кичине ойлонуп жатыш керек да. Мындай кылалычы. Азыр уже лидерлер келе турган маал болуп калды. Ортодо жылда акчаны жеп алдыңар да, биз урушуп калдык. Эже, мындай кылалычы. Атыңыз ким, эже? Я. Эже, атыңыз ким сиздин? Сиздин атыңыз ким, шарт тагынган эже? Я. Асел эже, берчи. Асел эже? Не, өзүңүздүн атыңызга өзүңүз ишенбейсизби? Кийин айтасыз го. Сиздин атыңыз Асел эже? Мындай кылыңыз, сиздин атыңыз ким, эже? Я. Экөөң бир үйдөн чыктыңарбы? Муну сиз айтып койсоңуз, тааныйсызбы? Эмне, менден бетер кургап каласың? Элнура дейт. Үшүп калгансыңарбы же катып алгансыңарбы? Катып алганмы деп атпаймынбы? Неме кыласыз, эже? Кандайча? Акча кайтарылып келет? Андан да көп интернет. Эч кандай комиссия жок? Ооба, акча кайтарылып келет. Виза карталары боюнча 2% кэшбэк. Интернет көбүрөөк болот. Ай сайын плюс 10 гигабайт. Комиссиялар болсо жөн гана жоголуп кетет. Мой О тиркемесинде О Праймды кошуп алыңыз. 90 күн бою акысыз. О Прайм күн сайын пайдалуу. Сиз бүгүндөн баштап биздин ушул партиянын агитатору болуп иштеп бересиз, э? Экөөңүздөр, агитатор болуп иштеп бересиздер, э? Эми кур аякка бата жүрбөйт деп коет, муну алып коесузбу, э? Алып коюңуз, эжем, туруңуз. Эми алып коюңуз, мен чын жүрөктөн берип атам. Алып коюңуз. Ой, бети жок, алды, эй. Жок, мен айттымбы, алам, алат. Айттым го, кызга берсең алат. Мына көрдүңбү? Кайсы партияга деп сураган жок даже, көрдүңбү? Жок, жөн эле шайлайбыз дегендей Бердик, муну кылды алып эле да. Койду. Неме, шариктериңер даяр эмес? Шариктер, ака, Азыр үйлөрүнө илет, коймок, илет, болбосо. илет, Азыр илинет. илдиребиз бирокчу. Илинет. Шапан менен калпак кана? Шапан. Шапа алып келбейсиңби? Алып келбейсиңби? Шапан, калпакты мен жана эле айтпадым беле, алып келип кой деп. Ошонун баарын алып келдирип койбойсуң. Эми ошону эми мындай эме кылып атканбыз да. Мынакей. Алып кел, бирок оңго барбачы, бер, алып кел. Неме? Абаңгын чечип алдым эле да. Эже, атыңыз кимсиз? Кайыргүл эже, мындай кыласызбы? Муну желекти алып, муну чепкенди алып, мына калпакты алып, анан мынтип калса, азыр лидер келет го. Лидер келгенде чыгып туруп, желекти жаап, калпакты кийгизип калса, мында калпакты мындай өз колум менен тиктим атайын сизге деп бир ооз сөз сүйлөп койсо болду, эже. Ал каерде тиктиң деп сурабайт ал. Бербейсиңби акчасын? Мына Бербейсиңер. микрофонду Анда алмаштыргылачы. акчасын бер, ал алып кетип калып, анан кийин аны да таппай калабыз. Ал. Акчасын бердиңби? Мына ушинтип кой. Өзү албайм деди, баласы алып берип койду. Өз колу менен тиктим десечи, макул, бир ооз сөз айтып койсо болду. Неме кана, ака? Эме, э. Камчы. Иә. Камчы кана, камчы? Ташиевби? Ал сенин концертиң менен кандай, эме, жолугушуң менен кандай иши бар? Ал өзүнүн партиясы менен жүрөт. Камчы дейм, камчы жана аттын. Камчы, эй, эй, бала, камчыны алып Алып кел. Жаман. Ушунун баардыгын алып келип үйүп албайсың. Жок, бир эле көтөрүп келбейби дейм да. Так, мындай кылалычы, мына камчыны ким бар эми мына жерде? Ака, атыңыз ким сиздин? Иә, Мукул байке, бери келесизби? Неме деп коесуз, тиги лидер келгенде мына биздин атыбыздан бир жылкы деп коесуз, макулбу? Жаныңыздан деле кетпей, жылкыны биз алып даярдап койгонбуз биякта, макулбу? Ооба. Сүйлөштүк да. Ооба. Артисттериңер кана эми, концерт коюп? Обед кылып атышат, обед. Обед кылып атат. Обедте. Артисттерге обед кылганды ким коюптур? Сол эмес аны. Договордо обети жок эле го алардын. Курсагыбыз ачты деп атпайбы анан. Башка партиянын артисттери килки жеп эле жүрөт агитацияда. Бар, чакырып кел артисттериң мынакка. Ошентсеңер акча түтөбү. Мен билген жокмун да. Артисттерден бери эле тамак берип атсаңар. Эгерде обети жок иштейт дегенде, анда болмок. Келиңиздерби, салам алейкум, келиңиздер, жакшысыздар? Мына сиз муну алыңыз, мына. Аке, артисттерсиңер да? Артисттер. Ырларыңар жакшы ырларбы мындай? Жакшы ырлар. Жакшы, мындай элдин мындай эмесине жакын ырлардан, а? Так, Партияңар желек калай? Кана желек? Ошого ишенбей, өзүң деле алып келип койбойт белең. Бер бирден. Мына, укам, досум, мынаны кармап тур, а? Лидер келет, мына мындай Тарат. кылып, макулбу? Кел, братчика, сен муну оно кызга бер. Мен чоң, сиз муну эметип турасыз, кармаса. Так, аны өзүң карма. Сен эмне көйнөгүң минтесиң тигилер келип атканда? Кана, мындай репетиция кылып көрөлүчү, анда мындай кылалычы, мындай. Ука, эшик шыпырып аткан соң, акчаңды анан бийигирээк көтөрсөң мындай. Чоңу, сизге бердик го, уже сизге берермен, бирөө көрдү. Аны эмне, эч көйнөктү эле мынтип айландырып атат? Мындай кылсаңыз, мындай. О, мынакей, Болду. мынакей. Болду. Сүйлөштүк, а? Аке, ырларыңар жакшы, мындай патриотский ырлар, а? Адамдын духун ойгото турган, мындай Кыргызстан тууралуу, кыргыз дегенде кыргызды алдыга сүрөй турган ырлар болсун, макулбу? Анан мен кирип кеткенде эмне жерге турбаң, анан жүгөрүнү мака дейт деп турбаң мына жерде, макулбу? Жок, ырлар жакшы, Сүйлөштүк. жакшы. Маэстро кет, давай, баса, калганын нан тузду даярлагыла, азыр келет. Ултуну Кыргызстан ураны. Ала Тоодой бийик өлкө куралы. Түбөлүккө акыйкатты орнотуп, урпактарга гүл мекенди суналы. Кыргызстан жүн аркалап, өз мекенин сүйүү менен башталат. Көч бирдикте максаттары ишке ашып, бабалардын асыл жолун кайталап. Кол чаптыралы, шаңдуу лидер келатат. Баардыгыбыз кол чаптыралы. Чакырбайсың, келет. Бийигире көтөр. Бийигире көтөр. Биз эл менен. Мынакей, кол чаап коюңуздар биздин лидерлерге. Биз эл менен. Кыргызстан жүн келип аркалап, өз мекенин сүйүү менен башталат. Кол чаптырабыз. Биз биргебиз түбөлүккө эл менен, аталардын асыл жолун кайталап, аталардын ыйык жолун кайталап. Келиңиз, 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 аксакал, келиңиз, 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 аксакал. Коноктор, отуруп алыңыздар ошо. Саламатсыздарбы? Жау Кыргызстан партиясынын атынан жалындуу ысык салам. Эгер сиздер биздин партияны мындай колдой турган болсоңуздар, биз уже парламенттебиз. Неме? Ше, парламентке убакыт бар, сал неме? Партия тууралуу айтып бериң, партия тууралуу бир эки ооз айтып коюңуз да. Кайсы партия, эмне партия экенин айтып коюңуз. Биздин партия Жау Кыргызстан партиясы деп аталат. Кыргызстанды ар кандай аттарды кое берип, бизди чарчатты. Бүтүн Кыргызстан, сынык Кыргызстан, улуу Кыргызстан, кичүү Кыргызстан, дагы кандай Кыргызстан билбейм. Алга Кыргызстан, арка Кыргызстан. Ооба, ошондой Кыргызстан. Биздин партия Жау Кыргызстан деп аталганын себеби, парламентке киргенден кийин партиядан чыгып кетүү көбөйүп кетти. Биздин партия система ниппель. Кирдиңби, жизнь чыкпайсың. Ошон үчүн партия Жау Кыргызстан деп аталды. Биздин партияны колдосоңуздар, жаңылбайсыздар. Биз бийликке барып калсак, айлыктар 1000 доллар болот. Шеф. Сиз ашырып бердиңиз. Биз өзүбүз агитацияга акча жок, эки машина калды заправкада, агитация эме. Залогдо калды. Көбөйүп кеттиби? Көбүрөөк айтып койдуңуз аны. Онда 200 доллар болот. Нормально. Биздин партия парламентке барса, Кумтөрдү кайтып алабыз. Шеф, аны биз эмес го, жогору жактагылар ала албай атат аны. Башкасын айта бериң, ака. Онда майли, иштей берсин. Биз парламентке барып калсак, наркы экөөнү алып келебиз. Кимди? Абдылда менен Жамбылды. Абдылда менен Жамбылды алып келип алып, эмне кыласыз? Жүрө берсин ошол жакта. Андан көрө Рахманды жакында жөнөтөбүз ошол жака. Жок, аяк эмес, эми Рахман Турцияга жөнөтөбүз. Рахман үй бүтүп калды Турцияда. Ошентип коеюн. Ошентип. Рахманды Турцияга жөнөтөбүз. Ошентип коеюн. Кыскасы, биздин партияны колдосоңуздар, жаңылбайсыздар. Россияда жүргөн 1 миллион кыргыз мигранттарын кайтарып алып келебиз. Шеф, аларды алып келгенге болбойт. Ошолор багып атат, биз жөн коюң, жүрө берсин. Алар батпайт бияка келсе. Майли, жүрө берсин. Кыскасы ушундай. Дагы сүйлөй берейинби? Биздин партия парламентке кирсе, коомдун ичиндеги уурулар, криминалдар Тазаланып, эч кимиси калбайт. Шеп, эмне калбайт? Алар биз менен парламентке кирип кетет да. Рахмат. Эми партиянын иш пландары тууралуу сиз менен тааныштырдык. Калганын партиянын программаларын колуна бергенбиз. Пачкасы менен бердик, а? Алдыңыз айчы, а? Пачкасы менен бердик. Шу эл окуп билип калбасын деп англисче жазылгандан бердик атайы. Баардыгы мына сизди коштоп, кубаттап келип отурат. Калпак менен чепкен алып кел дебейсиңби? Турбайсызбы? Акчасын алгандан тур да. Мынакей. Келатат, келатат, келип калды. Биздин шайлоочулардын атынан белек бар экен. Кабыл алып койсоңуз шуну, келиңиз мынакей. Бу эке сүйлөп туруп анан кийгизип койсоңуз. Калпакты атайын. Кайсы партия эле? Жабык Кыргызстан партиясына чын жүрөктөн эмгек кылып, түнү менен колго сайып, өз колуңуз менен, өз колу менен өтүшүңүздү каалап, ушунча эл колдоп келе атат. Өтүп кетиңиздер. Рахмат. Кол чаап коюңуздар мынакей. Рахмат эже, рахмат. Рахмат эже, ишиңизге ийгилик болсун. Эме акчасын алгансыз, а? Алганын актады, актады. Я, Тынар. Оу. Мынау кече кара сууда кийгизген калпак го. Биз сиздердин ушу жабык Кыргызстаныңыздарга былтыры Өзгөндөн келип билет таппай кеттик. Атайын угуп келдик. Рахмат. Ушунча элдин арасында менин балам бар. Немеси күчтүү. Пата берип коюңуздар. Рахмат агайдан кол жазмада алган болчумун. Рахмат. Негизи биз партия паталалы деп келдик эле силерге, майлым кетип атып пата берип кетебиз азыр, а? Сөз пата берип кетебиз азыр. Кандай дейсиз, Рахмат ака? Иә. Мынау кечеги кара суудагы калпак го. Эми мындайда шеп, биздин эжекебиздин колунан далай жерде жүрөт калпактар. Ушул эжекебиздин колу менен тигилген. Анын үстүнө азыр күздүн күнү той башталган маал, бүт калпактар гастролдо да, ошо айланып жүрүшөт. Айтканыңыз эле турам, окшош да, муну өз колу менен тигип отуруп. Ооба. Аты өлүп калды, атты бер дебейсиңер, камчыны деп. Анан дагы биякта биздин шайлоочулардан дагы бир жакшынакай белек бар экен, ушу белекти кабыл алып коюңуз эми мынакей. Мынакей өз колу менен келгенсиздер. Биздин атыбыздан жылкы. Мынакей. Рахмат. Рахмат. Эме рахмат. Жылкы деп кое бериң, бул киши Кара-Суудан бул ат менен бээнин айырмасын билбейт. Рахмат. Рахмат, рахмат, рахмат. Жакшы. Рахмат, эми аксакалдардан бирөө бир пата берип койсун эми, сизге. Ооба, бата болсо болот, бата, бата. Ким бар бул жерде? Аксакалдардан бирөөңүздөр пата берип коесуздарбы, а? Эже, сиз пата берип коюңуз эми, улуураак сиз экенсиз. Патанын акчасын бербейсиз. Мына, кел эже, мына. Келиң эми, мына. Ана көрдүңбү, алмайынча пата бербейт да биздикилер. Келиң эже. Эмне дейбиз эми? Жабык Кыргызстан ишиңер илгери болсун. Бүтүн Кыргызстан, улуу Кыргызстан баардыгын бириктирип жабык Кыргызстан кылгандарыңарга чоң рахмат. Ишиңерге ийгилик. Дайым кыргызды колдогон жакшы партиялардан болгула. Оомин. Рахмат. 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 Ана мына менин балам дагы сиздей белгилүү инсан болсун деп мына эжекебиз сурап калды, ушу жигитке бир батаңызды берип кетиңиз эми. Өмүрүң узун болсун, балам. Чыгармачылыкка аттанып аткан болсоң, чыгармачыл өтө улуу инсан бол. Ушунча элдин астынан бата берейин, өмүрүң менен бол, элиң менен бол. Омин, оп, бул. Аллаху акбар. Анан мындай. Давай, Тынар, Тынар, пулун бербей, пулун мындай. Патанын акчасын берип койсуңар бияка. Кел, ошону алып кой. Мен бата берип алып. Бекер болбойт. Бекер бата болбой калат да, ошон үчүн. Рахмат. Эми азыр мындай болуп атпайбы? Сиз келгенде азыр таарынып атпайсызбы? Эмне элдер жакшы кол чаппай атат, мындай андай депчи. Ал жана сизге биз даярдап көргөзүп койдук дедик го, интернеттен көрдүк го мындай кол чап. Көргөм. Ал берди эмес, ал Кара Кулжалыктары. Азыр Кара Кулжага барабыз го, ошол жакта даярдап койгонбуз, отургузуп, тургузуп, деп кыйкыртып, колдорду мындай кылдырып койгонбуз. Эми уруксат берсеңиздер, кийинки жолугушуубуз Кара Кулжада эле биздин лидерди узатып коелу, кол чабуулар менен келиңиздер. Бир кол чаап коюңуздар эми. Рахмат. Рахмат. Концертти уланткыла. Улантат. Экөө ырдап турат. Эй, лидерлер кетери менен келсиң деп кетип калат экенсиңер, аркаңардан аппаратты жүктөп алып. Давай, ырдагыла, давай. Ырдайбыз. Мынаны карма, тынар экен, мынаны кармап эле ырдайынчы мен.